Мына Кең-Суу айылыга келдик, Нуркожоевичтин айылыга келдик. Мына сонун мечит экен, келип намаз окуп кетиңиздер, дуа кылыңыздар. Ар бир район, ар бир шаардан келип намаз окуп кетиңиздер Кең-Суу айылына. Зыярат кылып келдиңиз, э? Зыярат кылып келдик, Баткен облусуна келдик. Мечити сонун экен. Баардыгыга Аллах ыраазы болсун. Дайыма ден соолугубуз болсун. Күлүп келип, жайнап келип, күлүп кетейик дагы, ушул намазыбызды окуп кетейик деген ниеттебиз. Президенттин айылы жактыбы? Президенттин айылы жакты, Кең-Суу айылы. Атын аты эме эле? Нуркожо ажы. Нуркожо атабызга дагы дуа кылайык, көптөгөн жамаат келе берсин, көптөгөн миңдеген адамдар келе берсин, намаз окуйук, дуа кылайык, кандай жакшы болот. Өткүр, ушака келип зыярат кылдың, зыяратыңызга Алла ыраазы болсун, э? Зыяратыбызга Аллах ыраазы болсун, баардык. Баткенге, Кең-Суу айылына, өтө Садыр Нуркожоевичтин атасынын аты эмне? Нуркожо. Нуркожо атабызга дуа кылып, мечиттери дагы сонун, аябай сонун экен. Мына келип намаз окуп, көптөгөн тилектерди айтып, ар бир мечиттерге барып дуа кылып кетсек, өтө жакшы болот, сонун болот. Баткенге дагы баргыла. Рахмат, рахмат, Өткүр аба. Баткенге конокко чакырам, бардык. Үйүңүз бүтсө, сөзсүз барабыз, Өткүр аба. Барабыз. Молодецсиңер. Баргыла.